Миңдеген адамдар көзү көрбөй, буту баспай, кулагы укпай жатса дагы, жашоого болгон көз карашы түз, жашайм, кылам деп көп ийгиликтерди жаратып келишет. Мен дагы ушул турган турпатыма шүгүр келтирем, өзүмдү сүйөм. Менин бир колум эки кол, демек, мен күчтүүмүн. Кудайым ден соолугумду бекем кылып өмүр берсе, менден бир чоң инсан чыгат деп тилек кылам. Мен жашайм, мен ишенем, мен максатыма жетем. Бүгүндү сиз жок өткөрүп жатканыма туура 7 жылдын жүзү болду. Жыртык кийим, катыган нан атам деле аракет кылат, бирок кээде ичип келип да жатат. Сенин эле күчүгүң болуп калбай, кечээ Сайра эжеге берген күчүгүңдү кайра алып келип алдың го. Ал деле жакшы бакмакта, даамдуу тамагын берип. Балдарыңды аябай жакшы көрөсүң э. Мен келечекте сендей эне болом. Өзүмдүн энеме окшоп, балдарымды эч качан таштабайм.